Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн 14 февраль 2025 жыл, Ноокат шаарындагы бүгүнкү түштөн кийинки курс. Достор, бүгүнкү жума күнүңүздөр баарыңыздарга мубарек болсун. Түштөн кийин курс кандай болуп калды, достор, чогуу көрөбүз. Бирден лайкты басып коюңуздар, комментарийге ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Буюрса, погода мына ушундай. Бүгүн бир аз күн тийип калды. Ноокаттын центриндебиз. Акча алмаштыруучу обменкаларда 94,5, доллар 87,20, казак теңгеси болсо 165, узбек суму 0,66. Оптима банкта болсо бир аз 95, доллар 87,30, евро 91 сом 10 тыйын, казак теңгеси болсо 0,120. Сатып алуу болсо уже бирден дагы өтүптүр бир аз жана 94,5 эле, уже бир аз көтөрүлүптүр. Буюрса, Капитал банкта 95 болуптур, туугандар. Доллар 87,30, евро 90 сом 90 тыйын, рубльди сатуу 90, 99 экен. Буюрса, өтө сонун. Дагы эртеңкиге караганда бүгүн эртең менен 94,5 эле, азыр болсо 95 болуптур. Буюрса, бирге чыгат деген үмүттөбүз. Ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз.